бардык медиалар бул жерде турушат. Ушу бүгүн Next'га байланыштуу сот болбой жатат, дагы деле 1,5 саат болуп калса. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, урматтуу ушул сөз эркиндигине күйүп ушкан жарандар, биздин мекендештер 1,5 саат күтүп отурдук. 1,5 саат соту да келген жок, тергөөчүсү дагы келген жок. 1,5 сааттан кийин мынакей 5-тен 46 мүнөт өткөндө соттор келип туруп, соттук биздин Next телеканалынын ишин карабай 22-сине жылдырып коюшту. Бул мен ойлойм биздин соттордун жоопкерчиликсиздиги, соттордун саясий заказ аткарып аткандыгынын далили болот элек. Мынакей мен жанымда турган жигит биздин кызматчыбыз. Экинчи группадагы инвалид. Жүрөгү ооруйт. Дарынын бардыгы офисте калган. Офиске кире алып дарысын ала албайбыз. Эгерде ушул жигит менен бир нерсе боло турган болсо, бүгүнкү судья, бул дежур судья, бүгүнкү бар мен жакшы билем бул судьяны, прокурор жана УКМКнын тергөөчүсү ошолор жоопкерчиликтүү болот. Дарысын ала албай кыйналып отурабыз мынакей. Бизди офисибизге киргизишпейт. Мына биз ушуну айтып коелу дейм. Мынакей күтүп атканыбызга 1,5 саат болду. Али күнгө чейин сот баштала элек. Же прокурору жок, же судьясы жок. Эгер кечиксе бир 10-15 мүнөткө кечигиш керек эле. Булардыкы 1,5 сааттан ашып кетти. Мен ойлойм, биздин соттор бир эле адилетсиз, бир эле саясий заказдарды аткарбайт. Биздин соттор жоопкерчиликсиздер. Эгерде 1,5 сааттын ичинде сот башталбаса, мынакей журналисттер отурат, адамдар күтүп отурабыз. Бул мен ойлойм, биздин сот системасынын толугу менен талкаланып, жок болгондун далили болуп эсептелет. Сөз эркиндигине карата болуп жаткан кысымдар боюнча, мисалы үчүн азыр Токтонасыров жана Ошурахунова, Азиза Доросулова мындай штрафка алынып атат. Ошол боюнча пикириңизди билдирсеңиз. Эми мен ойлойм, бүгүнкү күндө Кыргызстан толугу менен авторитардык өлкө болду. Акыркы 2 жылдын ичинде бизде бардык эркиндиктерге моонтуулар болуп атат. Кыргызстанда оппозицияны жок кылышты. Массалык маалымат каражаттарын, журналисттерди тебелеп, тепсеп, жаап, камап атышат. Бул ойлойм, биздин бүгүнкүбүзгө, келечегибизге аябагандай чоң сокку болот. Бийлик өз үчүн дагы жаман нерсе бул. Мынакей азыр 3 көрүнүктүү, белгилүү укук коргоочуну камап, эртең мененден бери мыйзамсыз кармашып, эми алып келип туруп сотко алып келатканы бул акылга сыйбай турган биздин азыркы укук коргоо органдарынын, соттун көрүнүшү болуп эсептелет. Рахмат. Сау болуңуз. Дагы жолу бүгүн мен билгенден ошо Аксу окуясына ошо башталган болгон датасы экен. Ошол боюнча кыскача пикир билдирип койсоңуз. Эми көрөрмандарды алаксытып туралык. Мындай да, Аксу окуясы башталган дата ошол 2002 жылдын 17 мартында болду. Ошол кезде дагы негизги маселе эмне болгон? Демонстранттарга күч колдонуу, ок атуу болгон. Бүгүнкү күндө арадан канча жыл өтсө, дагы деле ушул маселе менен алып турушуп атабыз да. 25 жыл болду, канча жыл болду? 20 жыл, 20 жыл болду. Ушул 20 жылдан кийин эле дагы деле ушул маселе менен баягы эле пикетке чыгып коюп туруп эле камамай да, ушул нерсе менен келатабыз да. Бул абсурд да, ушунча жылдан кийин биз болбосо бул маселелерди чечип, таптакыр башка нерсе менен алек болуп аткан ушу болуш керек эле бүгүнкү күндөчү. Кайра эле баягы фундаменталдык, баягы эле адам укуктары, элементардуу маселелер менен алып жүрөбүз. Дагы делечи, баягы эле ошол сотко митинг алып бармай, антимитинг, анан кийин бул деген авторитардык мамлекеттин эле белгисиз да, эч кандай мындай жылыш жок да. Биз мисалы бийлик айтат го, демократиялык мамлекет. Эч кандай демократия жок. Мындай толук кандуу демократия жок. Дагы деле ошол эле маселе менен алектенип отурабыз да. Биз сабак алган, то есть ошол нерседен сабак алган жокпуз. Болгону ошол жанагы ошол кезде демонстранттарды ок менен атат, бүгүнкү күндө ошол ок менен атса, бүгүн сот менен атат да. То есть айырмасы жок да. Ошол эле баягы толук деле сабак алган жок. Ок менен атканына деле көп узаган жокпуз ал убактардан. Ооба. Жакын деле ок чыгарылбады дагы. Резинг желимден болсо дагы ок аткан учурлар болуп атат. Эми бирок неме да? Сиз жакында эле ошол Америка демократиянын аралчасынан келдиңиз. Ал жакта кандай мындай акыл? Эми ал жакта жөн эле плакат көтөрүп алып пикетке чыккан кишини эч ким камабайт. Албетте эми жанагындай коопсуздук үчүн чаралар көрүлөт бул жердечи. Туура жок. Бирок деген
ушул ак суу окуясынан 20 жыл өткөндөн кийин деле ушул эле элементардуу эле маселелер менен кайра эле алып ушул эле баягы баарын башынан баштап эле ушинтип келатканы бул мамлекет үчүн дагы биздин бийлик үчүн уят нерсечи. Бийлик бүгүнкү күндө адамдарды эң жөнөкөй фундаменталдык мындай эркиндиктер менен камсыздай албай калат.